بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарак күн болсун. Бүгүнкү баяныбыз, албетте, өткөнкү баяндын уландысы, иншалла. Ошо бейиштеги жыргалчылыктар, бейиштеги жашоо жөнүндө баян кылып атат элек. Алла Таала Куран Каримде айтып койгон: "Астағфируллах, юхаллауна фиха мин асавира мин фидда ва лу'лу ва либасухум фиха харир." Бейишке кирген адамдарга Алла Таала алтын менен, маржан менен колдоруга шекек, ушундай кылып кооз дейт. Үстөө кийимдери болсо жибек кийимдер менен кооз кийимдер кийилет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул жөнүндө айткан: "Ман ядхулул жанна ян'ам ва ла ябас ва ла табла сиябу ва ла яфни шибабу." Бейишке кирген адам жыргалчылык, эч кандай капачылык, кайгычылык болбойт. Жыргаганы жыргаган түнү күнү. Ойлонбойт, кам жебейт, кайгырбайт, оорубайт, кийимдери эскирбейт, жаштыгы да кетпейт. Жаш боюнча жүрө берет, миллион жыл жашаса деле. Фил жаннати ма ла айнун раат. Бейиште көз көрбөгөн нерселер бар. Кулак укпаган нерселер бар. Ойго келбеген нерселер бар. Биз бул дүйнөдө канча дүйнөнү кыдырып көрбөсөк деле, бейиште ошо көрбөгөн нерселерди көрөбүз дагы. Канча жыргалчылык нерселерди укпасак да, уксак деле, бейиште эч бир укпаган жыргалчылыктарды угабыз. Ойго келбеген жыргалчылыктар бар бейиште. Инна авала зумратин ялич ал жанна суратум ала суратил камар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, бейишке эң бир алгачкы жогору даражадагы кирген адамдардын сүрөтү, түсү 14 кечелик айдай жарык, жалтырап, нурданып турат. Айдай болуп турат. Бейишке киргенден кийин түкүрүү жок, какыруу жок, таратышатуу жок. Алардын тамак жей турган идиштери, чачыны тарай турган тарактары бүт бардыгы алтындан, күмүштөн. Кекиргенде ооздордон чыккан жыт мисктин жытыдай өтө бир жыттуу жыт болуп чыгат. Ликулли вахиде минхум завжатан. Ар бир адамда Алла Таала ошол хурул индерден эки аял берет. Ал аялдар ушундай тунук. Кала берсе, сөөгүнүн ичиндеги чучуктар сыртыдан көрүнүп турат. Ошончолук тунук аялдар болот дейт. Ла ихтилафа байнахум. Канча аяли болсо да бирге бири карама каршы эмес. Жүрөктөр бирдей, кек сакташ, кызганыч болбойт. Жаман көрүш болбойт. Алар эрте кеч Алла Таалага таспи айтып, ошо жыргалчылык менен жүргөнү жүргөн. Ар бир аялда 70 кооздуктар, бири бириге окшогон кооздуктар асылган дейт, кооздолгон. Кала Сабан маула Расулуллах саллам кунту наиман ала инда Расулуллах саллам фажааху хибрун мин ахбари яхуд фазакара асилатан ила ан кала. Сабан разияллаху анху айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдыга бардым бир күн. Барсам, бир жөөттүн алымдарынан, билимдүүлөрдөн бири келип туруп, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан бир канча суроолор сурады. Биринчиси айтты: "Фаман аввалу ижазатан?" Эң алгач биринчи дозоктун үстүндөгү көпүрөдөн ким өтөт деди. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: Мухажирлардын эң бир кедейлери, аларда мал мүлк болгон эмес, отчет бере турган нерсеси болгон эмес, эң алгач ошолор учуп өтүп кетет көпүрөдөн деди. فقال يهيد فما تحفتهم حتى حين يدخلون الجنة. Ал жөө сурады, бейишке кирген убакта эң алгач кандай буларга белек берилет дегенде, пайгамбар салам айтты: ошол жерде бир чоң киттин өпкөсү бар деди, ошол өпкөнү куурдак кылып, өтө бир даамдуу кылып бышырылып турат деди. Эң алгач ошо киттин, балыктын өпкөсүнөн жээлет деди. Андан кийин эмнени жешет деди. Андан кийин бир өгүздү союлат деди ошо бейиште. Өгүздүн этинен өтө бир даамдуу куурдак кылып жасалат деди. Андан кийин ошону жешет деди. Андан кийин эмнени ичишет дегенде, ушундай ичимдик бар, аны салсабил деп аталат. Ал салсабил өтө бир таттуу суу, бейиште гана болот дегенде, ал жөө туура айтасың деди. Себеби ал Тавратты окуп жүргөн, билет экен да. Анан жана айтты: я Абу Касим, аласта тазаму анна ахлал жанна яакулуна фиха ва яшрабун. Дагы айтты: я Абал Касим деди. Пайгамбардын аты, бир аты Абал Касим. Сиз бейиштеги адамдар жешет каалаганча, каалаганча ичишет дедиңиз деп туруп, баягы жөөт ал дагы шериктерине айтты: азыр токтоп тургула, ушуга жооп берсе, анан кийин мен ушуну сөздөн илемин деди, кармаймын деди. Анан пайгамбар саллаллаху айтты: ооба деди, каалаганча жейт, каалаганча ичишет ошол бейиште деди. Анан ошол жейт, ичет дедиңиз, жесе, каалаганча ичсе, ал жеген тамактары каяка кетет дегенде, анан ал жөөт ушундай ойлоп турду да, жооп бере албайт, ушунда кармаймын сөздөн дегенде, пайгамбар саллам айтты: канча жесе да, канча ичсе да, жеген тамактары бир кекиргенде жанагыдай мискинчидай аш болуп жок болуп кетет же терлегенде тер болуп чыгып кетет. Тер да ал денесинен жанагы мискинчидай жыттуу тер болуп чыгат. Ошону менен кайра эле курсагы бошоп, ачка болуп калат, дагы жей берет деди. والذي نفسي بيدي أن أحدكم لا يعطى قوة 100 رجل في المطعم والمشرب والجماع. Жана пайгамбар салам айтты: мен ант берип айтамын деди. Бейишке кирген адамдардын ар бириге 100 адамдын күчү берилет. Тамак жегенде да, суусундук ичкенде да, үй бүлөсү менен жатканда да, жыныстык мамилесинде да 100 адамдын күчүдөй күч берилет деди. Жеп, ичип, ошо жыргап жүрө берет деди. Шуну менен баягы жөөт анан максатка жетпей, пайгамбарыбыз эч кандай сөздөн тутуп кала албай, үмүттөрү үзүлүп чыгып кетти дейт. Кала вассалам: иннака латанзуру иля тайрин фаташтахи. Бейиште ушунчалык жыргалчылык болот, асманда куштар учуп жүрөт. Карап туруп, мисалы, ошо куштун кимисиге көңүң тартса, аппетитиң ачылса, кекиликпи, ууларбы, башка кушпу, ошону жегиң келсе, ошо ойлогон замат алдыңа келип, куурдак болуп, тарелкада куурулуп, бышырылып, алдыңа келип даяр болуп калат деди. Шу даражага чейин жыргалчылык болот. Инна фил жанна тайран мислал бухат. Бейиште ушундай куштар бар, төйөдөй чоң куштар бар. Абу Бакыр айтты: иннаха ланаимат я Расулаллах. Ошондой чоң куштар боло турган болсо, алар таттуубу, мазалуубу, ширимби дегенде, ооба деди. Алар өтө таттуу эт болот, өтө таттуу куурдак болот, шорпо болот деди. Иншалла, сен ошол куштардын эттен жей тургандардан биринчиси, алгачкысы сен болосуң деди, Абу Бакырга айтты. وَلَقَابُ قَوْسِ أَحَدِكُمْ أَوْ مَوْضِعِ قَدَمِهِ مِنَ الْجَنَّةِ خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا. Ошол бейиштеги бир жаанын көлөмүчөлүк жер же путунун изичелик жер бул дүйнөдүн баардыгынан, дүйнөдөгү баардык алтын күмүштөн, кооздуктардан жогору турат деди. Ана бейиштеги бир кадамыңдын көлөмүчөлүк жер дүйнөнүн баардык кооздуктарынан, баардык рахаттардан жогору турат. ولو أن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت في الأرض لأضاءت. Эгер ошо бейиштеги аялдардан бири дүйнөгө чыга турган болсо, ошол жүзүнүн жарыктыгы, жүзүнүн нуру дүйнөнүн баардыгын жарытып жиберет, күн жарыткандай эле деди. وإنه يكون عليها 70 ثوبا. Ошол аялдарда 70 кийим болот үстүндө. Кийимдер да ушундай тунук, таза кийимдер. Кала берсе, ошол кийимдердин сыртынан сөөктөрүнүн ичидеги тунук уччуктары көрүнүп турат деди. Ошончолук тунук аялдар болот, таза аялдар болот. Кийимдери да таза. Ошол кийимдердин сыртынан ошол сөөгүнүн ичидеги чучуктар көрүнүп турат деди. Шу даражадагы тунук, таза аялдар болот ал жерде. Я Расулаллах, أيبايع أهل الجنة. Жана ошол жерде сахабалар сурады: Я Расулаллах, жаннаттагы адамдар ошол аялдар менен жатышабы, жыныстык мамиле кылышабы? Мисалы, 70 аял болсо, кандай жетишет деген суроо менен сурашты да. Ошондо пайгамбар саллам айтты: يعطى الرجل منهم من القوة في اليوم الواحد أفضل من 70 منكم. Ооба деди. Ар бир кишиге бул дүйнөдөгү жүргөн эң бир кубаттуу, күчтүү кишинин 70 эсе көбүрөөк күчүнү берет деди ал күнү деди. Күнүгө 70 адамдын күчү берилет ар бир адамга деди. Канча, мисалы, аял болсо, баардыгына иншалла жетишет деди. إن الرجل من أهل الجنة ليتزوج 500 حوراء. Кээ бир кишилерге 500 хур берет Аллах Таала бейиште, 500 аял берет. 4000 кызматкер аял берет. Баардыгы кыз абалында. Алардын үстүндө 80 000 түрлүү кийимдери болот. Биринин кийими бирге окшобойт, биринин гүлү бирге окшобойт. يعانق كل واحد منهن مقدار عمره في الدنيا. Ошол бир аялы менен ойноп, кучактап жатканы бул дүйнөдө бир адамдын өмүрүчөлүк болот дейт. Мисалы, 70-80 жыл өмүр көрөбүз. Ошол бири менен ошол жерде жатып калган убакта кызыккандыгынан 70-80 жыл өтүп кетет дейт да. Ошончолук кызыктуу болот дейт. Ошону билбей калат дейт. Ушул даражага чейин жыргалчылык. إن في الجنة سوقا. Бейиште базар бар. Бейиште деди. Бирок бул дүйнөдөгү базарга окшош товар сатыш, товар сатып алыш андайган эмес. إلا الصور من الرجال والنساء. Базарга кирсек, түрлүү-түрлүү адамдардын, эркектердин, түрлүү-түрлүү аялдардын сүрөттөрү, портреттери асылып турат дейт. Кирип, ошо сүрөттөрдү айланып туруп, мисалы, бир киши ошол сүрөттөрдү карап туруп, кайсы кишинин сүрөтүгө кирейин, ошондой болуп калайын десе, ошонун сүрөтүдөгүдөй киши болуп калат. Сулуулугу, бою, келишкендиги ошондой болуп калат. Ал базар ошондой базар дейт. Жүрүп жүрүп ал сүрөт өзүгө, ал сулуулук жакпай калса, дагы базарга барып сүрөтүн өзгөрүп келе берет дейт да. وإن فيها لتجتمع الحور العين ويرفعن بأصواتهن. Албетте, бейиштеги хурул ин аялдар, алар дайым, мындайча айтканда, концерт коюп, ырдап, сенин көңүлүңдү ачып турат. Ырдаганда да неме деп ырдайт экен? Нахнул халидату фала набит ва нахнул наимату фала набас. Биз түбөлүк калуучу кыздарбыз, биз картайбайбыз, биз ушундай сулуу, келишкен, жакшы мамилелүү кыздарбыз, биз эч качан ачууланбайбыз, таарынбайбыз. Биз күйөөбүз кандай мамиле кылса бизге, биз күйөөбүздөн ыраазы болобуз, күйөөбүзгө такыр биз ачууланбайбыз, кызганбайбыз. Ошондуктан биз кимге насип кылса, ким бизге насип кылса, кандай Алла Таала бизге берген бакыт, жакшылык деп, ушул ырды ырдап туруп, кооз үндөр менен дайым көңүл ачып турушат ал жерде дейт. ما من عبد يدخل الجنة إلا ويجلس عند رأسه وعند رجليه اثنتان من الحور العين يغنيانه بأحسن صوت. Бейиште кирген адамдардын ар бир адамында баш жагында, пут жагында эки кыздан отурат. Путу колуну укалап отурат. Экөөбү анан жагында ырдап, өтө бир кооз үн менен ырдап отурат. Ырдап, ошону көңүл ачып отурат. Андай үндү сен такыр уккан да жоксуң, үмүт кылганың да жок. Адам баласы да, жин баласы да андай үндү уккан жок. Ошондой сулуу, жагымдуу үндөр менен башыңда бирөөбү, пут жагында бирөө ырдап, көңүлүңдү ачып турат. Бирок ал жерде азыр бул дүйнөдөй мындай музыка эмес. Аллах Таалага хамд айтуу менен, Аллах Таалага тахлил айтуу менен, пайгамбарга салават айтуу менен, ушундай ырлар менен, өтө кооз үндөр менен ырдап, көңүлүңдү ачып турушат дейт. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم هل في الجنة خيل فإنها تعجبني. Бир киши келип пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сурады: «Я Расулаллах, бейиште жылкы болобу?» — деди. «Мен жылкыны жакшы көрөм», — деди. Дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: «Эгер сен жылкыны жакшы көрө турган болсоң, албетте ал жерде жылкы өтө бир жакшынакай кызыл жакут таштан жасалган жылкы бар. Аны минип алып, бейиштин каерге кааласаң учуп барып көрүп келе бересиң. Самолетко мингендей отуруп алып», — деди. Жана бир киши туруп айтты: «Я Расулаллах, мен төөнү жакшы көрөм, төө болобу?» — деди эле. Пайгамбар салам айтты: «Сен бейишке эле кирип калсаң, бейиште каалаган нерсең болот, ойлогон нерсең болот». Кала берсе, кээ бирлери сурашты: «Я Расулаллах, мен баланы жакшы көрөм, дүйнөдө балалуу болбодум, бала да болобу, төрөйбү аялым?» — дегенде, «Ооба», — деди. «Эгер кааласаң, аял ошол замат аял менен жатып, ошол замат төрөп, ошол замат чоңоюп берет балаң», — деди. «Бирок сен аны каалабайсың», — деди. «Бала бул дүйнөдө керек, картайганымда колумдан ишимди ала жардам берет» деп. Ал жерге картайбасаң, кыйналбасаң, иш болбосо, баланы эч ким каалабайт. Ошон үчүн каалабайсың, деди. Кааласаң, бала деле болот, деди. إذا استقر أهل الجنة في الجنة اشتاق الإخوان إلى إخوان. Бейиштеги адамдар баардыгы бейишке кирип жайлашкандан кийин, жыргап бүткөндөн кийин, бир эки мисалы дос же эки ага ини же эки бир бул дүйнөдө жакшы сүйлөшүп жүргөн, элдешип жүргөн дос ошо бири бирини сагынып, көрсөм эке деп сагынып калат дейт. Ошондо жаңыдай улоуна минип алат. Ал улоо жаңыдай карабат. Сулайман алейхисаламдын сөрүсү окшош. Сөргө минет, ошо сөрү учуп, ошол досу турган жерге алып барат. Экөөнү жолуктуруп, экөө олтуруп алып, абдан сүйлөшүп, маектешип, кала берсе айтат. Я ахи, тазкур яума каза фи мажлисин каза фадауна Аллаха азза ва жалла фагафара лана. О досум, сен эсиңдеби, биз ошо дүйнөдө жүргөнүбүздө ушундай деген элек, экөөбүз сүйлөшүп отуруп, Алла Таалага дуа кылган элек, Алла Таала биздин күнөөбүздү кечирсе, анан бейишке киргизсе, бейиште дагы ушундай экөөбүз учурашып, маектешип отурсак, ушундай күн насип кылабы экен деп аттен кылган элек. Мына, альхамдулилля, Алла Таала биздин тилегибизди кабыл кылып, куду ошондой болуп турат деп, экөөбү болгон армандарын ачып, армандашып, анан кийин дагы кайтып кетишет экен. Кыскасы, бейиште деле жакшы көргөн адамын көргүң келсе, барып көрүп, сүйлөшүп, кабарлашып, анан кайра дагы кете берет экен да. Инна ахлал жаннати журдун мардун бейзун жифанун макулун. Бейишке кирген адамдар журт, денеси ушундай сылык, апапак, жылма болот, түгү болбойт. Мурдун дегени сакал буруту болбойт, жаш гана баладай болуп жүрө берет. Өтө күчкө толгон, кубатка толгон убактысы болот. Чачтары тармал чач болот. Баардыгы 33 жашта болот. Адам алейхисаламдын боюнда болот. Адам алейхисалам 60 газ болгон, 60 чыканак бою болгон. Мындайча айтканда, бир 30-40 метр болуп калат да 60 чыканак. Ошол бойдо болушат. А кеңдиги да Адам алейхисаламдын далиси 7 зира болгон. 7 чыканак бою болгон. Мындайча айтканда, бир 5 метрдей болгон. Эки желкесинин ортосу 5 метр болот. Баардыгы ошондой сүрөттө, ошондой бойдо болот. Адна ахли жаннати аллази ла самунуна алфа хадим. Бейишке киргендердин эң бир паскы даражадагы адамы да биринде 80 000 кызматчысы болот. Бир адамда 80 000 кызматчысы болот. 70 аяли болот. Ошо 70 000 кызматчы баарынын кызматы бөлөк-бөлөк. Баардыгы бир кызмат кылышпайт. Баары бөлөк-бөлөк кызмат кылат. Ал жерде ушундай, мындайча айтканда, боз үйлөрү бар. Маржандан, забаржаттан курулган боз үйлөр бар, кызыл жакут таштан курулган боз үйлөр бар. Берги чекесинен ары чекесиге чейин Сан-Аа деген жерден Найжан деген жерге чейин. Мындайча айтканда, эки айылдын ортосунда, эки айылдын ортосундай чоң боз үйлөр болот. Эми ошол бейиштеги болгон хурул ин аялдардын кооздуктарынын бир кичине тырнактайын бул дүйнөгө алып келип койсо, батыштан чыгышка чейин жаратат. Күн жарык кандай жаратат экен бир кооздугу. Мындайча айтканда, бир шакеги батыштан чыгышка чейин жарата турган болот экен. Мына ушундай жыргалчылыктар болот иншалла. Ошондуктан азыр Алла Таала бизге мүмкүнчүлүк берип койгон, мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошондой бейишке киришке аракет кылайлык, ибадат көп кылайлык, кайыр-эсанды кылайлык, орозо кармайлык, жакшы мамиледе жүрөктү таза сактайлык, кызганыч, кек, көрө албастыктардан. Эң ибадаттын күчтүүсү жакшы мүнөздүүлүк дейт. Жакшы мүнөздүүлүк эч бир адамга оор келбейт, кыйынчылык да келбейт. Мүнөзүң эле жакшы болсо, бул намаздан да, орозодон да, кайыр-эсандан да сообу көп дейт. Мүнөзүбүздү жакшылатсак, иншалла, ошондой бейиштерге кирип барышылык оңой эле экен, алхамдулилла. Ва ахиру да'вана алхамдулиллахи раббил аламин. Аллах Таала ушул ишандарды жүрөккө сиңирүүчү, пайда келтирүүчү инсандар мавзадан кылып, Аллах Таала баардыгыбызды мүнөздү жакшыртып, ибадатчыл бенделерге кош ибадатчыл кылып, өмүрүбүздүн акырында Аллах Таала ушундай ыйман менен ажыратып, акыретте ушундай өзү сыпаттаган бейиштерге киргизип, ошону жыргалчылыктарга жетүүнү Аллах Таала насип эткисин. Аллаху акбар.